Ассалам алейкум, урматтуу Муз ТВнун көрүүчүлөрү, урматтуу ат көрмандар, жылкы сүйүүчүлөр, чабандестер, палбандар, амансыздарбы? Туугандар, Фрунзе совхозундабыз. Фрунзе совхозунда Артур деген жигит менен кезектеги чыгарылыш болмокчу. Мына аябай сындуу сындуу аттар бар экен, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта үч ат чыгат экен. Ошолорду тартып көргөзөбүз, туугандар. Биз менен болуп туруңуздар. Аябай келишкен мына биринчи номердеги ат боюнча азыр маалыматты Артур берет. Ассалам алейкум, Артур. Алейкум салам. Иштер жакшыбы, ден соолуктар? Жакшы, ака, кудайга шүгүр. Бүгүн аттар сатууга чыгыптыр да дагы, а? Чыкты, ака. Кезектеги аттар. Кезекте. Бул кандай ат болду? Бул, ака, өзүбүздүн кара байыр. Аябай сындуу экен, э, Сынды. Таластан келген, ака, тактүгү. Бул эки асы язды данный момент. Жазга үч. Экасы. Жазга үч. Бою 1.67. 1.67, жаныбар, аябай чоң ат экен. Жүгүрүшүнө, жеп ичишине гарант, ака. Жооп. Жооп. Улагы кандай, улагы? Улагы хам зор, ака. Улагы дагы жакшыбы? Зор. Кандай улактарга чабылып жүрөт бул? Буну быйыл салдык. Бир эки салдык, анан кийин сала элекпиз, ака. Көп деле салынган эмес. Көп деле салынган эмес, ака. Негизи кандай, топко киреби экен? Кирет, ака. Жүрөгү барбы, жүрөгү токпу? Бар, ака. Мүчөлөрүнөн караңчы, ака. Аябай сындуу экен, э, жаныбар. Породасы кара байыр дедиңби? Ооба, кара байыр. Көрүңүздөр. Жанынан тартайынчы мына кашкаба. Төрт казыгы таза, а? Таза, ака. Ооба. Эч бир шишик пишик көрүнбөйт, Эчтеке. туугандар, мына сорусу. Өзү ден соолугу сыртка Жок. чыгып турат, а, мындай. Жылтырап эле жакшы экени көрүнүп турат. Келип чаап көрүп алса болот, ака. Ар бир кабып кой, чаткайгын тартып коеюнчу. Туугандар. Аябай субагай, узун. Бийик жылкы экен, туугандар. Бул чуркаштагы ылдам, а? Ылдам, ака. Андагы дали деп беребиз, туугандар. Негизи сын бар экен да, үйүргө дагы жүргөн бул, үйүргө. Үйүргө мындай эме кылып, ручной эле, ака. Ручной. Койсо болсо керек эми үйүргө, а? Бир экөөнү койдук, ака. Уруп алып калайлы деп. Алыңыздар, туугандар, көрүңүздөр. Эркектерин азыр бир чаап көрөлү анда. Чаап ылдамдыгын бир көрөлү, жаныбар. Эркектерин көрөлү, жаныбар. Машалла. Чапчы гана. Айда, жаныбарды. Жаныбар, мына, туугандар, эркектеринин чуркаганын көрдүңүздөр, аябай жеңил, ылдам экен жаныбар. Мына, туугандар, эркектору жаныбар. Озу бир аз катуураакпы, Артур? Бир аз катуураак, ака. Орточо элеби негизи? Орточо эле. Токтотсо болот, ака, жөн эле. Жакшы. Туугандар, атты толук көргөздүк окшойт. Чатка аяктарын да тартып көргөздүк, а? Нары бастырчы, чатка аягын бир кагып койчу бир. Болду, мына чатка аяктар. Жылоосу кандай, жылоосу? Бир жылоолотуп койчу. Бир жылоолотуп койчу дагы башына. Болду, болду, болду. Жаныбар. Мына, туугандар, эфирде эркектору болуп атат. Эми баасын айтып коелу. Чуркаштарында сөз жок эми, а, Артур, а? Сөз жок, ака. Аябай Мүчөлөрүнө сөз жок, ака. Мүчөсү дагы аябай сындуу экен, жаныбар. Баасын канча дейсиң эми? Баасын 8,5 миң доллар, ака. 8,5 миң доллар. Кеми бар, а? Кеми бар, сүйлөшөбүз. Болду, мына, туугандар, баасы айтылды, 8,5 миң доллар, кеми бар. Бою 1.67 экен, таза кара байыр. Жашы боюнча эки асай, туугандар. Жаныбар, мына. Жакшы, анда кийинки атка өтөлү, а? Жайлы. Бисмилла деп, мына, туугандар, экинчи атка кезек келди. Аябай сындуу экен бул дагы жаныбар. Мынантип басышы өзгөчө экен, а, мунун, а? Бери бастырчы. Жүрүшүн сонун алып жүрөт да булчу. Өзүн жакшы алып жүрөт экен, а? Кандай ат болду бул? Бул, ака. Кайманатынан баштайлычы, кайманаты кандай? Кайманаты Ак кеме. Ак кеме. Улагы, тобу келип көрүп алышсын, ака. Жокпу, а? Жеп ичиши, чуркашы. Жаныбар. Бул жашы канчада? Жашы жазга 5 асый, ака, азыр 5 4 асый. асый. Акшалган, опытный аттарданбы? Опытный аттардан. Жакшы. Бою канча, бою? Бою 60. 1.60 тегерек экен, а? Жаныбар, мына, көрүңүздөр, туугандар, Ак кеме деген ат чыгып атат. Аябай мынандай сындуу, зардалуу көрүнөт. Азыр текшерип да көрөбүзбү, азыр чабып? Көрөбүз, ака. Ылдам болсо керек, а? Ылдам. Жүрүшүнө караганда. Ылдам. Жакындан тартайынчы. Ден соолугу жакшыбы, кандай? Жооп, ака. Ден соолугуна жооп. Жеп ичтери? Четкий. Мойну дагы жоон экен, а, жаныбар. Мына. Төшүн көрүңүздөр, туугандар. Төрт Куттары казыгы таза. Таза, ака. Кемчиликтер жок экен, туугандар. Шишик пишик көрүнбөйт, мына. Сорусун дагы көрүп коюңуздар. Кең сору экен. Ак кеме. Породасы кандай? Карабайыр. Карабайыр, а? Көрүңүздөр. Ак кемени бир улактары кандай болду эми? Улактарга чабып атасыңарбы? Чаба элекпиз, ака. Чаба элексиңерби? Келгенине аз эле болдубу силерге? Аз эле болду. Негизи кандай деп Жакшы, берди ака. сага? Зор. Улагы Азыр зор бир деген, кичине улакка салып көрдүк, ака, биздин көңүлүбүзгө толду да. Толдубу? Толду. Жана. Келип чабып Турушту көрүп караңыздар. алышса болот. Кыска кое бербейлиби анда? Анан баасын айтабыз. Айдачы кана. Эт жаныбар, мына. Аябай учкай экен, туугандар. Кайтарчы. Кой бер. Көрүңүздөр, туугандар. Жаныбар. Токтоштор да жеңил экен. Ооз элпей окшойт, а? Зор, ака, оозуна айып Оозу жок. жумшак экен, туугандар. Аябай. Резвый ат экен. Жаныбар, муну сынга да минсе болгудай, туугандар, аябай. Мощный ат экен. Бир жылоолотуп койчу, жылоосун көрөлүчү. Жакшы, жакшы, жакшы. Мына, туугандар. Таза кара байыр алам десеңиздер, ушундай Ак кеме деген ат чыгып атат, туугандар, байланышыңыздар. Азыр эми баасын айтабыз. Баасын канча дейсиң, Артур? Баасы 5000 доллар, ака. 5000 доллар. Жакшы, мына, туугандар. 5000 доллар. Сүйлөшөбүз, ками бар. Жөндүү болду окшойт. Чалып байланышыңыздар. Кеми бар экен. Соодалашыңыздар. Жаныбар, мына, ак кеме. Чатка аягында көрбөз коем, мына. Арты үстүнөн дагы, мына, туугандар. Жакшы аттар экен, а? Зор ат, ака. Жаныбарлар аябай Караңыз, сындуу аттар жеңил. чыкты, туугандар. Азыр дагы бир сындуу өспүрүмү бар экен, аны дагы көргөзөйлү Артурдан. Биз менен болуп туруңуздар. Мына, достор, үчүнчү өспүрүмгө кезек келип жетти. Бул дагы аябай субагай, узун, бийик экен, а? Артур, бул кандай өспүрүм? Бул, ака. Жашы канчада? Бул жазга кунан болот. Бул деле полторашкабы? Полторашка. Бийик, узун экен, а? Бул породасы Узун, ака. кандай? Бул кара куштун линиясынан, Таластан келген, ака, бизге. Таластан. Таластан келген. Баягындай гүлүк аттардан болобу? Гүлүк аттардан. Породасы кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Мына, чуйскийлерге окшоп кетип атат, а? Ооба. Чуйский окшойт, а? Жаныбар узун экен, субагай. Келечекте эми күлүк болгудай, а? Болот, ака, карасаңыз, моюнун, караганда. башын, узундугун карасаңыз. Узун экен. Тишин ачтырабы? Ачтырат, ака. Кличка барбы, жокпу? Кличка жок, ака. Тишин ачып койчу, бир көрөлүчү. Аха. Болду, болду. Көрүндү окшойт. Полторашка тай экен, туугандар. Мүчөсү аябай келишкен экен, а? Ден соолугу тазабы? Жок, ака. Ден соолугуна жок. Көрүңүздөр. Мүнөзү курчураак окшойт бул. Курчак өтө. Корсураак. Корс. Туяктары мына, туугандар. Эч бир жеринде жаракат жок, а? Жок, ака. Бир бастырчы. Басыгын көрөлүчү. Мингиби, минги эмеспи? Жок, минги эмес, ака, үйрөтө элекпиз. Үйрөтө элексиңер. Бери, бери, кайтара бер. Аха. Мантип, туугандар, бул корсураак экен. Курч жылкы болгудай, э? Курч жылкы болот го дейм. Чоңойгондо. Мына гүлүк дагы болот го. Күлүк да болгудай. Жакшы. Мына, туугандар, буну эми минбейбиз, чаппайбыз, ушинтип эле көргөзүп коебуз, туугандар. Минги эмес экен, алып тарбия керек экен буга, тарбиялап аласыздар. Баасын канча дейсиң? Бунун баасы, ака, 260 000. 260 000 сом. Кеми бар, а? Сом. Кеми бар, ака. Туугандар, Жакшы. баасы айтылды, 260 000 сомго ушундай. Келечеги алдыда, учкаяк жылкы болгудай. Алып калыңыздар. Жакшы. Бою канча, бою? Бою 55, ака. 1,55, э, плюс минус. Токтогон нарагындагы көргөзүп коеюн. Бир тавросу бар экен, бул тавро. Эмненин тавросу бул? Беш жылдыз. Беш жылдыз тавро бар экен да. Так. А, жакшы. Мына, туугандар, жакшы аттар чыкты бүгүнкү чыгарылышта. Аттарды алып калыңыздар. Соода кылыңыздар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Мустууну көрүп лайктан басып коюңуздар, туугандар. Бөлүшүп коюңуздар видео менен. Артур, аман бол. Соодаң Рахмат, берсин. ака. Алла ыраазы болсун сизге.